Кыштын суук күндөрүнөн кийин жарк этип жылуулук берип, айымдардын 8-март майрамы да келип калды. Майрамыбыз кут болсун! Баардык жерде тынчтык болуп, жашообуз бир нукка түшүп, күндөн күнгө өнүгүп жатканыбызга айымдардын эмгеги чоң. Ардактуу энелер, урматтуу эже сиңдилер, бүгүн биз үчүн өзгөчө күн. Андыктан күн сайын жакшы сөзүңүздү айтып, айымдарды урмат сыйга бөлөңүз. Айымдар ушул нерселерге татыктуу. Айымдар, сиздерге каалоорум: ар дайым жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпесин, жарык маанай, баардык жакшылыктарды каалаймын. Майрамыңыздар кут болсун деп, Самара Нарматова. Урматтуу мекендештер, KG Недвижимость агенттиги бүгүн айымдарды майрамдык маанай тартуулоо максатында чакырып, коноктоп жана сонун белектерди беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Кеттик. Бүгүн маанай сонун, себеби биздин сулуу айымдар келип, маанайыбызды андан сайын көтөрүп, сонун отурабыз. Өздөрү дагы көптөн бери көрүшө элек болгонубузга байланыштуу сүйлөшүп, баарлашып, сурашып, сонун болуп атат баардыгы. Саламатсыңарбы? Бүгүнкү ушул жерде отурган сулуу кыздар, Самара, бүгүнкү баардыгыңардын 8-март эл аралык аялдар күнү менен куттуктайм. Баарыңарга узун өмүр, чын ден соолук, дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалайм. Эмне тилесеңер, тилегиңер, ой максатыңар ишке ашсын. Самара, сага чоң рахмат, укам. Ушинтип баарыбызды бириктирип, чай берип сыйлаганыңа чоң рахмат. Ушундай майрамдарды, жакшы күндөрдү ойноп күлүп тосуп жүрө бер. Сен бизди сыйласаң, сени Кудайым сыйласын, тапкандарың буйруп, насип кылсын. Баарыңарга ден соолук. Бүгүнкү майрамыңар менен, кыздар! Саламатсыздарбы баардыгыңыздарга! Куш келипсиздер! Бүгүнкү майрамыңыздар менен баардыгыңыздарды куттуктаймын. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык болсун. Кудайым өмүрүңүздөргө, ден соолугуңуздарга ырыскы берекесин берсин. Анан баардык алган үйлөрүңөрдүн ипотекасын убагында жаап алыш деп тилектешмин. Самара, сага, сенин командаңа, ишиңерге ийгилик, мындан дагы чоң чоң болуп, дальше больше болуп өсүшүңөрдү каалаймын, жетишкендиктерди. Ошо баарыңардын майрамыңар менен! Баарыңар, биринчиден, баарыңарга 8-март майрамыңар менен! Самара, сага чоң рахмат, укам. Ушинтип дайым элдин батасын алып жүрө бер, иштериң ийгиликтүү боло берсин, эмне тилесең, тилек максаттарыңа жете бер. Ушу бизди дагы үйлүү кылган, ушу сенин атыңан үйлөрдү алып, мына отурабыз оруска төлөбөй, өзүбүздүн үйдө коркпой. Сага чоң рахмат, укам, ийгиликтерге жете бер. Урматтуу айымдар и Самара, бүгүнкү аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктайм баарыңарды. Үй бүлөңөр менен бактылуу болгула, эч качан оорубагыла. Биринчи байлык ак жол, ой, ден соолук дегендей, ден соолукта болойлу баардыгыбыз. Бүгүнкү ушинтип чакырып отурган Самарага эң чоң рахмат, таазим кылам даже чоң башым менен. Ушул KG недвижимость компаниясы эч качан жамандыктарды көрбөсүн, мындан да сотрудниктери көбөйө берсин. Кыргыздарды, не только кыргыздарды, орустарды үйлүү кылып атат, кытайларды үйлүү кылып атат, көп көптөгөн этот улуттагы адамдарды үйлүү кылып атат. Ошондой эле Самарага эмне деймин: күйөө бала менен бактылуу бол, эч качан урушпагыла, өмүр аягына чейин ушундай жакшы күндөрдү өткөрө бер. Балдарың менен кызыңдын, үч уулуңдун урматын көр, тууган уругуң менен бактылуу бол. Ошондой эле калгандарыңарга, баарыңарга жакшылыктарды, өзүмө эмне тилесем, калгандарга да баарын ошолорду тилеймин. Дагы бир жолу майрамыңар менен, айымдар! Жаз гүлүндөй ачылып жүрө бергиле. Ассалому алейкум баарыңыздарда! Баарыңыздардын бүгүнкү жума маарек болсун баарыбызга. Ушундай бир Самаранын өзүнүн характериге жараша да, жума, майрам баары бир келип. Мен бул келиндин ушунчалык жөнөкөйлүгүн баалайм, ушунчалык жөнөкөйлүгүн баалайм. Дайым стористен көрүп турам да. Кечээ 23үндө дагы балдарга көчөдөн подарка берип атат да. Сенин ушул ушундайыңан жазба, Самара, дайым ийгиликтер болсун. Ушул жөнөкөйлүгүңдүн аркасынан ушинтип компанияң аябай чоң болуп, жетишкендиктерге жетип атасың. Бир текеберлик жок сенде. Качан болсо кээде биз жинибиз менен урушуп коебуз да. Эмне, үй издегенде мен өзүм характеримди көргөздүм буга түзүк элечи. Ушунчалык мындай жөнөкөйлүк менен кабыл алдык. Буну менен иштеген кыздар дагы аябай жакшы кыздар. Мына Гүлнара деле мени билип калды, мени көргөнгө аябай кызыгып аткан экен. Гүлнара, мен Асель эжеңмин. Ийгилик болсун, айымдар, баарыңардын бүгүнкү жумаңар маарек болсун, майрамыңар маарек болсун. Дайым ушинтип жаркырап жайнап жүрө бериңиздер. Жаңы жыл биз үчүн, ушу 2024-жыл жакшы жылдардан болсун. Дагы катар катар үйлөрдү алайлы. Рахмат, Самара, рахмат чоң. Саламатсыздарбы, бүгүнкү айымдар! Бүгүнкү майрамыңар менен баарыңарды куттуктайм. Баарыңыздарга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Самара, Гүлнара, рахмат силерге чоң. Силерге дагы ишиңерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт. Баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайм, рахмат. Бүгүнкү мына, айымдар, баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайм. Баарыбызга ден соолук берсин, өмүрүбүздү узак кылсын. Ушул жерден алган үйлөрүңүздөргө, өзүңүздөргө кут кылып, буйруп, насип кылсын. Ушу Самаранын жардамы менен болуп атат бул нерселердин баардыгы. Самара, ушунча адамдын ыраазычылыгын алып жүрөсүң. Ушундай жөнөкөйлүгүңдөн жазба. Үй бүлөңө тынччылык каалайм. Ушу мен көргөндө кандай жаркылдак болсоң, ошондой эле жаркылдап жүрөсүң, жүрө бер. Үй бүлөңө тынччылык каалайм. Анан мобул кыз дагы бир жакшы немени баштап кетти. Кудайым буюрса, мынтип эле келип эле ичип жей бербейбиз дагы, жедирип, ичирип, сыйлап дегендей. Баягы сыйга сый дейт го, сыраякка бал дейт. Ошо баардык жакшылыктарды каалайм, укам. Сени өтө жакшы көрөм. Сендей келиндерди насип кылсын баарыбызга. Бүгүнкү майрамыңыздар менен баарыңыздардын. Самаш, сага рахмат, баарыңыздарга. Ушу алган үйүңүздөр баарыбызга кут болсун. Дайыма эле ушинтип жакшылыктарда жолугушуп жүрө берели. Силердин компанияңарга чоң чоң ийгиликтерди каалайм, кудай буюрса. Россияны тааныткан чоң компаниялардан болсун. Тынччылык, токчулук болсун баарыбызда. Анан сиз айткандай, ошо дагы бир жолугушуп, майрамдарда группаны уюштуруп, жакшы жолугушууларды өткөрөйлү. Ошо баарыңыздарга рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар! Бүгүнкү 8-март эл аралык аялдардын майрамы менен баарыңыздарды чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, үй бүлөлүк бакыт таалай каалайм, ишиңер ийгиликтүү болсун, заманыбыз тынч болсун. Ошону менен бирге биздин башыбызды кошуп, атын атаса куту сүйүнөт дегендей, баарыбызды чогултуп, чай берип, көңүлүбүздү көтөрүп аткан ушул KG Недвижимость агенттигине, анын башчысы Самарага, Гүлнарага, жалпы командасына ыраазычылык билдиребиз, майрамдары менен куттуктайбыз. Мына Самаранын Екатеринбургда кичинекей бир комната офис ачып баштаган, азыркы бүт Россиянын чоң чоң шаарларында, баардык жерде биздин мекендештерге өзүнүн кызматын көрсөтүп атат. Ишиңе ийгилик! Бул аябай аракетчил, мээнеткеч кыз көз алдыбызда өсүп, ушундай бийиктиктерге жетип келатат. Мындан ары дагы ийгиликтерди багындырып, бийиктиктерге жетип, кыргыздын алдыңкы чыгаан кыздарынан болуп жүрө беришине тилектешпиз. Рахмат сага, Самара, майрамың менен! Саламатсыңарбы, бүгүнкү эмне дейин, кыздар дейин, баардыгыңарды. Бүгүн айымдар, кыздар, бүгүнкү майрамыңар менен баардыгыңарды куттуктайм. Баардыгыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик, тынч болгула. Каерде болсо да тапкан ташканыңар бүт өзүңөргө насип этсин. Ден соолук главный. Эмне дейбиз, ушу баардыгыбызды бириктирип отурган Самара, сага рахмат, таазим. Сага дагы ден соолук, ишиңе ийгилик. Ушинтип күлүп жайнап, жадырап жүрө бер. Урматтуу айымдар, баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен! Баарыңыздарга ден соолук, бакыт каалайм. Ушул алган үйүңүздөрдө өнүгүп, өнүп, ушул жерде бактылуу болгула баарыңыздар. Самара, рахмат сага сыйлап атканыңа. Биз, ооба, сени кудай сыйласын. Ушул сияйте всегда, счастья вам, процветайте. Samara, katta rahmat, mana shu kechani tashkil qilib, mana shunday hammani yig'ib, bir joyga jamlab, bunday mana ulug' ayom, mana bayramlar kelyapti o'zi. Ramazon oylari bilan tabriklayman hammalaringni. Hayitlarimiz kelyapti, qutlug' bo'lsin hammalaringga. Mana shu kunlarga yana yil yana mana shunday joylarda o'tirish hammamizga nasib qilsin, iloyim. Alloh taolodan sizga so'rab qolaman, farzandlaringizni iloyim baxti saodatini ko'ring, iloyim kamolini ko'ring. Iloyim sizga mana shunday qilib, xalqqa qanday qilib xizmat qilgan bo'lsangiz, shunday qilib sizga xizmat qiladigan o'g'il farzandlardan bo'lsin. Allohim o'zi qo'llab quvvatlasin hammalaringni. Tabriklayman yana. Биринчиден, саламатсыздарбы баардыгыңыздарга! Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келип кеткениңиздерге рахмат. KG Недвижимость, Самара Нарматова эжекебиз жетектеп келген компанияга чоң чоң ийгиликтерди, ыраазычылыктарды билдиребиз. Дайыма ушу кыргыз мекендештерге дайыма ушундай жөлөк болуп келесиз. Кандай суроо жаралбасын, чечип бергенге дайыма аракет кыласыздар. Биз ошого рахмат айтабыз. Баардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Компанияңыздар мындан дагы бийиктиктерге жете берсин. Мен кыска гана нуска: баарыңардын майрамыңыздар менен! Эми бул компанияны баштагандан бери бирибиз билип, бирибиз билчү эмес элек, но. Мен лично үй алгандан бери менин заводумда тажиктер да үй алды, өзбектер да алды. Эми буларга дагы силердин салымыңар аябай чоң. Буга Гүлнаранын дагы салымы чоң, патентти 99 жолу оңдой берип. Ошон үчүн эмне демек элем, мындан да эми Турцияга баргандарга дагы, барбагандарга да рахмат. Ушул дагы аябай эме болду. Баарыңыздарга, компанияңыздарга ийгилик. Анан эми Инстаграмдан көрүп калабыз, что вы там в этом году очень много выиграли Кыргызстанда. Гүлнара, вы ездили же, конечно, вы молодцы очень. Эми эмне демек эле, процветание, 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 правильно? Давайте эми эмкисинде KG недвижимости биз тоскондой бололу, туугандар. Давайте, с праздником вас! Баардыгыңыздар алтындай убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге чоң рахмат. Ар бир эле айымды айткым келет: сиздер сулуусуздар, мыктысыздар. Буюрса, алдыда мен өзүм көргөн жерлерди башкалар дагы көрсө экен деп эле кыялдана берем. Башкалар дагы мен алган эмоцияны алар дагы алса экен дейм. Себеби эс алып келгенден кийин, бул чындыгында мен мурда ойлочумун: и бул море, бул море да депчи. Көрсө, мореде ошончолук көп энергия бар экен, ошончолук көп эмоцияларды алат экенсиң. Бирок биз аны билбейт экенбиз. Иш, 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 үй, балдар менен убакыт өтө берет экен билинбейчи. Бирок ушул жолу чындыгында ушул нерсени уюштуруп, дагы да болсо башка өлкөлөргө барууга аракет кылабыз. Баардыгыңыздарды жакшы көрөм. Азыр келгендердин баардыгы чын жүрөктөн менин жүрөгүмдө ордуңуздар бар. Андыктан чоң рахмат келгениңиздерге. Ден соолук берсин сага, кошконуң менен кошо кары, балдарыңдын, кыздарыңдын, тууган уругун сый урматын көр. Сен бизди сыйласаң, сени Кудайым сыйласын. Ушинтип кыргыз элине, баягы орусуна деле, өзбек, тажик, ким сага кайрылса, ошолордун баардык кайрылган тилек максаттарын орундатып жүрөсүң. Ошолордун тилек максаты сага тийсин. Чоң рахмат, тынч болуңдар. Ушинтип элдин керегине жараган элдин кызы болуп жүрө бер. Кудайым сени жөлөк таяк колдосун. Сенин коллективиңе дагы чоң рахмат, ушинтип сый берип атасың. Чоң рахмат.